Азизбек Чидеров жана Абай Тургунбаев Кодифай Академиясында билим алып, учурда IT тармагында ийгиликтүү иштеп жатышат. Алар негиздеген компания өлкөдөгү ишкерлердин онлайн соодага өтүүсүнө жардам берүүдө. Азыр алар товарларды чекене жана дүңгөнөн сатууга ылайыкташкан Санарип платформаны иштеп чыгууда. Будучи студентами, мы заканчивали буткемп. Өткөн жылы Кодифай Академиясында IT тармагы боюнча билим алганбыз. Бул тармакка кызыгуубуз жогору болгондуктан тез эле өздөштүрүп, программалоо боюнча өз компаниябызды ачууга жетиштик. Азыр командабыз менен бирге ишкерлердин ишин жеңилдете турган онлайн платформа даярдап жатабыз. Ал товарларды сатууга ылайыкташкан marketplace сыяктуу болот. Келечектин кесиби болгон IT тармагы санариптештирүү боюнча республикалык жаштардын форумунда эң көп талкууланган тема болду. Ага кошумча санарип тармагында ишмердүүлүк жүргүзгөн уюмдар өз презентацияларын көрсөтүп, студенттердин суроолоруна жооп беришти. Санариптештирүү боюнча IT тармагы боюнча биздин Бишкек мамлекеттик университетинде атайын группалар ачылып, бүгүнкү күндө ошол келечектеги IT адистиги боюнча кесипке адистерди даярдап келүүдөбүз. Эми баягы кыргызда жакшы кеп бар, биз дүйнөнү жаңыртабыз, бизди дүйнө жаңыртат деген сыяктуу эле биз акырындык менен ушул баягы санариптештирүү мезгилине өтүшүбүз керек да. Бүгүнкү күндө өзүңөргө белгилүү болгондой, ушул жаштардын өзгөчө IT тармагына, санарип тармагына мындай кадам таштаган жаштарыбыз абдан арбын. Иш-чаранын алкагында санариптик технологиялардын көргөзмөсү да уюштурулган. Анда түндүк мамлекеттик мекемеси Инфоком ишканасынын кызматкерлери жана Кыргызстандын жогорку технологиялар паркынын мүчөлөрү жаңы технологиялар тууралуу маалымат беришти. Себеби өлкөнү санариптештирүүдө бир гана мамлекеттин эмес, жалпы коомдун аракети маанилүү. Студенттерге бир көрсөтөлү деп умутуп, өзүнүн подвесине организацияларды алып келип, биздин министерство эмне менен заниматься болот, ушунун баардыгын көрсөтөлү деп бүгүнкү иш-чараны уюштурдук. Иш-чаранын негизги максаты бул форум деп айтылып атат. Бул форум ушул бойдон эле токтоп калбаш керек. Бүт мамлекет боюнча мен ойлойм, мамлекет боюнча дагы таркалат. Жаңы технологиялар, санарип чечимдер ишти кыйла жеңилдетип, убакытты үнөмдөөгө жол ачты. Санариптештирүү мезгилинде жаңы ыкмаларды киргизүү менен катар бул тармакка тажрыйбалуу адистерди даярдап чыгуу учур талабы. Санариптештирүү боюнча республикалык жаштар форуму өз ишин эртең да улантат. Тандил Бактыбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.